3 ay болып калды. Шаарда жашап атабыз, квартирада. Тажик аскерлеринин кол салуусунда үй жайынан ажыраган Дилбар Темирбаева 3 айдан бери ижарага башпаанек калып жашап жатат. Өкмөт тарабынан кышка карата акысыз көмүр берилгенин айтып, өз үйүнүн курулушу бүткөнчө жашоо үчүн зарыл болгон бардык шарттар түзүлгөнүн билдирди. Эң негизгиси салынып жаткан үйү сапаттуу болуп бүткөрүлсө дейт. Квартира акысын төлөйбүз, шарты жакшы. Ичинде ысык суусу менен душу бар. Кудайга шүгүр, үйлөрүбүз бүтүп атат. Барып көрүп атабыз. Немесине азыр башын жаап, шипирлерин уруп атат, монтаж кылды. Сапат кандай болду экен үйлөрүңүз? Сапаты жакшы болуп атат. Биз ашыктырбайбыз. Бизге şu жазга чейин бүтсө болду. Азыр кыш менен бүткөн мен барбайбыз суукта. Дээрлик толугу менен талкаланган Баткен районунун Достук айылында калыбына келтирүү жумуштары кызуу жүрүп жатат. Саналуу гана үйлөр калбаса, баары талкаланып тонолгон. Атайын ген план менен турак жайларды куруп, айыл түп тамырынан жаңыланмай болгон. Şu 59 үйдүн экөөсүндө азыр эме кирпичи урулуп атат да, эми толук бүтөлөк. 25 үйдүн үстүгө уже эмеси коюлду. Плиткасы коюлду. Анан калгандарга бая сесма поёсу куюлуп атат. Кудайга шүгүр, достукта иш жакшы жүрүп атат. Башында андай-мындай деп эме болду, азыркы күндө жакшы жүрүп атат. Курулуш иштерин жүргүзүп жаткан компания 20 декабрга чейин 59 үйдүн жарымынан көбүн өз ээлерине тапшырабыз деп турушат. Жалпысынан 270 жумушчу иш менен камсыз болгон. Курулуш материалдары жагынан тартыштык жок экенин айткан жумушчулар абар айыгана тоскоол болуп жатканын айтышат. Биз Достук айылында курулуш башлаганыбызга usteler kelip, tüşüp, joylaşıp, kuruluşta fundamentten başlaganımızga 35 gün vaqt boldu. 35 gün içinde bana özlerini körüp turuşlayan mümkün. Birinci üylerde tomları yapılıştı, başladı. Negizi hareket kılıp, 20 dekabr geçe, 20'de 30'da üydü, topşırışka hareket kılıyıp biz. Капчыгай айылында болсо калыбына келтирүү иштери кечигип жатканын Аксай айыл өкмөтүнөн билдиришти. Буга биринчи кезекте башкы план себеп болгон. Ага кошо жумушчу күчүнүн жетишсиздиги, курулуш материалдарынын өз убагында жеткирилбегендиги убакытты создуктуруп жиберген. Капчыгай айылы баягы башкы пландын негизде жүргөндө байланыштуу ада бир 20 күн кечигип калды ал курулушу. Ошол Капчыгай айылда кичине жумуш акырындырак кетти да, себеп айтып атпайм, баягы ген план боюнча кетканга байланыштуу айыл үйлөрдө кичине курулуш артта калып кетти. Андан сыкары Аксай калган айылдарда иш жумуш өз тарзда кетип атат. Айрымдары чатыр жабыса, айрымдарынын дубалы бүтүп калды. Ушу жаңы жылга чейин тең жарымы бүтүрөбүз деп подрядчилер муну айтышууда эми. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров да үйлөрдү калыбына келтирүү иштери кечеңдеп жаткандыгын айтып, мамлекеттик комиссиянын айрым мүчөлөрүнө эскертүү жана сөгүш берген. Тендерден уткан Аманат курулуш компаниясы 20 декабрда жалпы 150 үйдүн курулушу толугу менен бүтөөрүн айтты. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.